Бекем кадамдар керек жана ишенимдүү кадамдар керек. Биз бүтүндөй бир мамлекетпиз, биз мыйзамдуу мамлекетте жашайбыз. Демек, бул нерселердин болуп атканы ошо мыйзамдуу мамлекетте жашаганыбызды билгизип атат да. Демек, биздин мамлекетибиз бар дегенди билгизип атат. Бирок анын эртеңи кандай экени, бул солдойгон собол жаратат. Эртең, мисалы, ушул нерсе түп тамыры менен аягына чыгабы, кандай болот деген элде бир солдойгон собол бар. Аны мен каалайт элем: эгер биз эгемендүү, мыйзамдуу мамлекетте жашасак, анда биз мамлекеттин күчү бар экенин сезет эл, мамлекетибиздин күчү бар экен дейт. Эгерде кайрадан ушундай болуп кете турган болсо, эл айтат, эртең парламентте айтылат бул жерде. Жок, ушуну менен эле кайра башкача болуп кете турган болсо, анда эч ким айтпай калат дегенге.